4 февраль Дордойдун Алкана базарынын сатуучулары бир катар талаптары менен митингге чыгышты. Чогулган эл базар ичиндеги дааратканынын жана уна токтотуучу жайдын баасынын жогорулашына нааразы. Тактап алсак, дааратканага болгон баа 1 февралдан баштап 5 сомдон 10 сомго, ал эми уна токтотуучу жайдын баасы 20 сомдон 50 сомго чейин көтөрүлгөн. Баарына кайрылабыз да, ушул элге апрелде айтып берсин, карапайым элдин чөнтөгүндө чоңдор, байлар кол сала берсе болобу? Бул акыйкатты качан болот? Бакиптен жаман болдук го, туалетибиз 10 сом болду. Стоянкабыз 50 сом болду. Туалет, стоянка, соода жоктагы төлөп атабыз, туурабы? Анан через жүрөл элди кыйнап бергенде болбойт да. Митингчилердин арыз мунун уккан соң Алкана базарынын жетекчилигине кайрылдык. Тилекке каршы жетекчилик ордунда жок болгондугуна байланыштуу аталган базардын профсоюздар уюмунун өкүлү Асель Карабаева суроолорубузга жооп берди. Хорошую дорогу нам сделать, отремонтировать. Базар жетекчилиги жолдорду оңдоп, уна токтотуучу жайга видео көзөмөл орнотуу максатында бааны көтөргөн. Ал эми дааратканага болгон баанын көтөрүлүшү бардык ыңгайлуу шарттар каралгандыгына байланыштуу. Башында базарда иштеген сатуучуларга 5 сом, келип кетүүчүлөргө 10 сом дегенбиз, бирок каршы пикирлер жаралгандыктан дааратканага кирүү акысы 5 сом боюнча калды. Уна токтотуучу жайга болсо 50 сом эмес 30 сом болду. 30 сомов будет стоянка, 30 сомов. Бул дааратканада 1 февралдан тарта кирүү акысы 10 сомго көтөрүлгөн эле, бирок элдин нааразычылыктарынан улам кайрадан 5 сомго түшүрүлдү.